Бир адам бийликке келип, акчалуу болду, бийликтүү болду, өтө тааныш көбөйүп кетиптир. Анан тааныштары баардыгына телефон чалып чалып, ушул күнү могу жерге келгиле, мен үй алдым дейт экен. Баардыгын чакырат экен конок кылып. Келгенден кийин баардыгын белектерин алды, чай пайын ичти, баардыгын кылды. А микрофонго сөзгө чыгып: «Фальшивый досторум, акча үчүн, бийлик үчүн чуркап, менин алдымда дос болуп жүргөн, ага болуп жүргөн, ини болуп жүргөн досторум, жыйыштыргыла, мындан кийин арабыз ачык, мен башка, силер башка», — дейт экен да. Байкелер, агалар, калп дос болгонду токтотуш керек, калптан ага болгонду токтотуш керек, калп эле ини болгонду токтотуш керек. Жалгандан адам болбо, жалгандан бирөөгө жагынба, жалгандан пахта койбо, жалгандан кошоматчы болбо. Адам бойдон кал, ошол маанилүү.